68 жаштагы Абдилахат Аксакал интернетти колдонууну билбейт, бирок компьютерден азын-аулак түшүнүгү бар. Жашы улгайып калганына карабай, кеч болсо да заман талабына ылайык, үйрөнсөм деген ниети күч. Биздин арабызда энди аксакалдар эле биз болуп калдык, бирок азыр биздин имамдарды өтө жаштар көп. Интернетте, азыр компьютерде бүтүн мен да азмаз компьютерде иштей аламын. Жазышты, эме кылышты билем кичине. Интернет кылым болуп кетти, мындайча айтканда, бүтүн интернет менен неме менен пайдаланып атабыз да. Дин илимини дагы, маданиятыны дагы өнүктүрүп интернет аркылуу болсо өтө жакшы болот деп ойлойм. Ал эми айрым молдолор интернеттен кеңири түшүнүгү бар. Күн сайын соц тармактарга кирүүнү адатка айландырып алганы кезигет. Азыркы күндө биздин жашообуздагы жаштардын аркандай агымдарга, башкаларга кирип кетишиге интернет. Мына ошондон айрыкча дини илим алымдар, дини адамдар алдыда келбеген болсо, жаштардын суроо талаптарына жооп бере албай калып жатат. Эл бүтүн интернет менен болуп жаткандан кийин мусулман адам, айрыкча дини адам жашоодун дүйнөнүн неместе аркада эмес, алдыда кетүү керек. Дин кызматкерлеринин ишмердүүлүгүн жана билим деңгээлин жогорулатуу долбоорунун алкагында бүгүндөн баштап Ош шаарында имамдарды окутуу башталды. Бул үчүн атайын адистер чакырылган. 2 жумага созулган семинардын жүрүшүндө имамдарга интернетти колдонууну да үйрөтүшөт. Игл сыяктуу тиги террористтик, экстремисттик уюмдар болсо, акырын социалдык түйүндөр менен интернет менен элдин башына айлантууга жетип атпайбы? Кандай каражат менен алар иштеп атса, ошого ошондой каражат менен жооп бериш керек да. Анан биздин молдокелерибизге ошон үчүн IT технология, интернет пайдалануу боюнча өзүнчө предмет киргиздик. Абдан кызыктуу болду. Эми Кудай буйрса WhatsApp аркылуу, социалдык түйүндөр аркылуу дайыма бири менен бири кеңешип, биринен бири акыл сурап, биринен бири илим сурап, чогуу иштесе жакшы болот эле. Мындан мурун Чүй облусунда өткөрүлгөн семинарга 140 имам катышып, экзаменден айрымдары өтпөй калган. Өткөндөрүнө сертификат тапшырылып, стипендия төлөнө баштады. Диний жана диний эмес предметтер киргизилген бул окутуу өз ичине бир топ багытты камтыйт. 2 жумалык окуунун учурунда диний предметтер дагы берилет. Акыйда, Куран, фикх, хадис сыяктуу. Ошол эле мезгилде диний эмес предметтер дагы берилет. Бул программанын уникалдуулугу ушунда да. Мисалы, өзгөчө кырдаалдарда эл менен кантип иштеш керек, дин чөйрөсүндөгү мамлекеттик саясат, убакытты пайдалануу, тайм менеджмент деген аталышта. Анан туура сүйлөө, кеп маданияты, ушул сыяктуу бир топ конфессиялар ортосундагы ынтымак тууралуу предмет болот. Бул идея өлкө башчысынын демилгеси менен ишке ашууда. Салттык эмес диний уюмдардын түрдүү чакырыктарына каршы турууга багытталган. Анткени акыркы учурларда социалдык тармактар аркылуу согуш жүрүп жаткан өлкөлөргө жаштарды азгыруу күч алып жатканы белгилүү. Азиза Пусурманкулова, Руслан Абдумуталиулу, 7 канал, Ош шаары.